Кол чаппаса өсүп кетесиң деп эле. Майрамыңыздар менен, майрамыңыздар менен, рахмат. Убактыңыздарды бөлүп келгениңиздерге рахмат. Бүгүн дидарлашып, насиптешип дегенде, бири бирибиз менен мындай жүздөшүп отурганыбызга ошо Кудайыма шүгүр дейли. Бул аманчылыктын белгиси. Кичине ушу концертке катышабыз деп убада бердик элек, бир аз ооруп, учуп учуп чыгып, аябай сулуу болуп чыктым азыр. Бирок көрүнбөй атса керек сиздерге. Силер учук эмес, өзүм арам көрүндүм. Анан кийин учук кайдан көрүнгөн. Анан анда санда сүйлөп аткандан кийин бырылдап шырылдап ийсем, эме кылбаңыздар. Биз комментарийге аябай кийинки учурда мындай болуп кеттик го, активныйраак болуп, анан сүйлөп атып, анан бизди сыйлабай, анан мурдуң шырылдап, анан бырылдап ошентпеңиздер. Сиздер ал жерде отуруп алып, мисалы, дей бересиңер да, туурабы? А мен сахнага чыгып алып, анан десем, айтасыздар да, тияка туруп алып, анан биздин калкыбыздан деп атат депчи. Ошон үчүн мен десем, эмнеге эле деп атат дебегиле деп, анда санда деп коюшум. Мурдун тарталы ошентип. Азыр кичине кирип чыгып атабы, билбейм. Анан азыр бияка чыгып кетсем да, могул жерим эле ооруйт. Анан ичимен ойлоп койдум, бул балтыр буерде ооруйт го да, боюм өскөн атабы деп. Күйбөйт да, 50дөн өткөндөн кийин деле качан эми үмүт менен жашайт экен да адам. Мен кичине кезинде ойлочумун, мындай класста, мектепте окуп жүргөндө деле кичирээкмин да, анан үйлө.